Арбаңыздар урматты көрермандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен Кайрат Анарча медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз кадрдык саясат. Бишкекке жаңы эски мэр келди. Президенттин катчысынын кызматтык секирии деген теманы талкуулоочу. Эфирибиздин коногу көз карандысыз эксперт Руслан Акпатбек. Руслан мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык, кутмандуу кечиңиздер менен. Кутман кеч. Ошо кечинде өлкөдө бир топ кадрдык алмашуулар болду. Бишкек шаарынын мэри Эмирбек Абдыкадыров кызматынан алынды. Алгач ошо кеткен калаа башчысы тууралуу кеп салсак, анын дарегине далай баягы сын пикирлер айтылып келчү, бирок кечээ анын кечинде иштен алынгандыгы баягы көпчүлүк үчүн мындай күтүүсүз болду окшойт да. Абдыкадыровдун ушул мэрдин кызматында иштеп жатып чоң бир жетишкендиги кайсы болду? Ал улуттуу иштерди алып бара алдыбы? Сиздин оюңузча? Дагы бир жолу саламатсыңарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Эми мен мисалы Такай бул шаар тургуну катары коомдук транспортту колдонгон, ушул жерде жашаган мен үчүн бир күтүүсүз бир чечим болду. Мен башында ойлоп турмун, баягы коомдо акыркы учурда өзгөчө Бишкекте сын пикирлер аябай көбөйөдү, жанагы коомдук транспорт боюнча жол тыгындары, анан саммит болгондо тиги бул Катар менен эки жолу саммит болду октябрь айында эле, анан эки жолу тең эки күндөн төрт күн онлайн сабак болду балдарга. Бул өзүнчө бир түйшүк болду, ата энелер үчүн аябай чоң бир түйшүк болду. Анан жанагыдай тротуарлар казылып, бирок мындай суук түшүп калды, жаан жаай баштады, кээ бир жерлер жасалып бүттү, жасалбай калды. Ошол сын пикирлерди эске алып мен жаман оюмду ойлоп турмун, шаардын мэрини жумуштан алып коюшту депчи. Эми бул жаңы тарыхыбызда, бул жаңы бийлик учурунда президент тарабынан алгачкы дайындалган, мурун БГК шаардык кеңеш шайлоо өткөрүш эмес беле, мындай шайлоо азыр болсо түздөн түз дайындоо менен келбеди. Анан бул сиздин берген сурооңузга мен эч ким дагы так жооп бере албайт да. Себеби дегенде мисалы мен шаардын мэринин отчетун деле мисалы эсимде жок да. Илгери бая Нариман Төлөев убагында акиши жок дегенде баягы коомчулукка жанагыдай кайрылуу жасап койчу эмес беле кандайдыр бир деңгээлде. Анан ал киши дагы медиада активдүү болчу, эмне болуп эмне болбой атканын мындай маал менен утурчубуз да. Бул киши болсо такыр эле унчукпаган, эмне болуп атат, иш жүрүп атабы, жүрсө эмне ийгилик болду, эгер ийгилик болбосо себеби эмне деген коомдо ар кандай сөз болду да. Анан көрсө тескерисинче бул киши кызматтан алынып мындай жогорку республикалык масштабта бир жетекчи болуп калды азыр мен жаңылбасам. Андан кийин коомчулук экиге бөлүнүп кетти да. Бул киши жакшы иштеп аткан, эмнеге алып койду дегендер болду. Жакшы болду, ордуна бир жаш кадр келсин, тыңыраак кадр келсин дегендер дагы болду. Түшүнүксүз да. Ордуна бул биринчи маселе, ордуна дайындалган киши дагы аябай кандай критерий менен келди, ал дагы түшүнүксүз. Негизи эле мурун бул жаңы бийлик орногондо, Садыр Жапаров президент болгондо мен эсимде бар, кадрдык дайындоолор конкурстук негизде болот деп айтканы эсимде да. Анан негизи эле эл аралык практикада ушундай дайындоо менен келген кызматкер бюрократтардын, жетекчилердин, деги эле мамлекеттик кызматкерлердин критерий аябай белгилүү да. Бир ийгиликтүү болуш керек. Ийгиликтүүлүктүн себеби эмне эмес, көрсөткүч эмне? Жарандардын турмушу жакшырыш керек. Бул мамлекеттик кызматкердин ийгиликтүү же ийгиликсиздигин негизги критерий эл аралык коомчулукта, практикада да. А биз аны айта албайбыз да, биле албайбыз. Мисалы мен шаар тургуну катары мен аны ийгиликсиз деп эсептейм. Себеби дегенде бир шаардын бир точкасынан бир точкасына азыр тыгын бир саат, бир жарым саат. Мисалы азыр мен азыр эле коомдук транспорт колдонуп келдим. Эми ал жерде коомдук транспорт деп айтышка дагы ооз барбайт да. Макул, мен баягы чоң кишимин, жанагы окуучулар сабактан ушул маалда чыгат, байкуштар тебеленди да калат да.
Tevelendi de kalat anan alar da çoğundur okşop ağrı tur, beyri tur dep dayt albayt. Oşol sumkaları menen çoğundur dağın gel balam kişine gelgensin otur dep da boy boy. Ayvay kızık bir cagdaydı anan cenağday oşolundu çöyre tüzülgün için cenağday koğumluk transportlarda uğurluk gıdık kursatü zorluk zombuluk men özüm dağı gibi oldum. Misal jakın ile karada Çalı bir kişi yaş ile cigit 5.000 somun cevot yiyip maşrutkadan hiç kimde çıkarma koydu da. Ayarlamadan hiç kimde düşürme koydu. Anan hayra hayra soranım attı. Bir koğulaçı, men karabay turam, Rusya kaçışta koğula bul. Darım için alınan akça olçu dep, karız algan bulçum dep. Hayra hayra soran da akırı bir top kişi olup düşüp etti. Yaşlar menin bayağı ne olup bitti bu okuya. Anan men bunu Facebook'a yazganda bölüştü de mınday görünüş. Direkt karşı Bişkek'te dayı adresi gördüş bu kon. Bunda albette Merdin Dağı teşhisi var da. Anan ikinci mesele ayaldamalarda cağın cağında kalaps bulur. Yani, özgürlüğü Doğru. oldu. Anan o şol cerde bayağı ayaldamaların bağrında Ceke Mençik avtobunu alar, taksiler tohtu alır. Bunda bir borbor şağrı mesele bir kandaydır bir tartipsiz, iletsiz bir şehirde. Doğru. Evet, düşünürsünüz. Ошо айрым азыр сиз да айтып кетпедиңизби мындай жаңы кызмат ордуна барат экен депчи айрым ошо имиж кептерге ылайык Эмиль Абдыкадыров ошо азыр мамлекеттик архитектура жана курулуш жаатын жетектегени баратыптыр да бирок азыр расмий дайындоо боло элек анан ошо калааны өзгөртө албаган адам курулуш тармагында баягы дарамети канчалык анан аны дагы Абдыкадыровдун өзүнүн дагы бир курулуш жаатында бизнеси бар деп айтат эмеспи канчалык туура болот ошол адамдын ушул тармакка барышы. Эми ушол маселе ушол болуп атпайбы? Мисалы кайсыл принциптерге жараша мамлекеттик жетекчи эми бул борбор шаардын жетекчиси бизде протоколдо президент катышкан шаардын ичинде республикада бөлүнүп иш-чараларда чогуу катышып атпайбы өзгөчө шаардын ичинде. Коомдук иш-чараларда белгилүү даталарда. Бул аябай эле маанилүү бир макам да. Анан макам мейли бирок шаарда Кыргызстанда борбор калада 1 миллионго жакын киши жашайт билингени 40'тан ашык жаңы конуш бар толгондогой жанагы айтып өткөн көйгөйлөрдөн сырткары билим берүүсүндө саламатты сактоодо парковкаларда жанагы ижарада ишкердикте бир топ эле маселе бар да бир топ эле маселе бар биз азыр сиз менен көйгөй жөнүндө дагы сүйлөшүп атпайбызбы бир гана көйгөйлөрдү негизи шаар өнүгүш керек да. Мисалы мен жакында Алматага барып келдим. Эми жаныбызда эле 250 километр. Албетте Казакстандын экономикасы башка, чоң өлкө, ресурсу бар. Бирок эми бул салыштырып келгенде аябай эле ор коюп кемчиликтерибиз көрүнүп калат да. Мисалы мен жеке пикиримде мында бир өзгөчө тротуарлар. Мисалы жай бою ушул тротуарлар жатты. Кээ бирлери жасалып, кээ бирлери жасалбай, эми анан аз мына суук түшүп атат. Эмне болот? Ким жасайт? Кантип жасашат? Түшүнүксүз да анан ушул баарыбыз эле каалайт элек макул президенттин командасынын ичинен болсун. Өз ара ич ара конкурс өткөрсүн. Мейли. Өзүнүн кишиси болсун. Бирок эми 7 миллион калктын ичинде бир тыңыраак шаар башчысы болсо керек, талапкер болсо керек. Мындайчы. Бул ошол коом үчүн жалпы биз шаар тургундары үчүн түшүнүксүз да. Мисалы тулпар деген не нерсени киргизишти, системаны киргизишти аябай сонун, аябай жакшы. Сонун. Бирок азыр мына канча ай өттү, өткөндө маалымат чыкты. Бул системаны киргизүү аябай көп чыгымга дуушар кылыптыр. Мэриян. Мисалы бүгүн үчүн ким жооп берет? Эгер ийгилик, мисалы жаңы кызматка буюрса дайындалат деген маалымат чыкты го, анда демек ийгиликтүү экен да. Ийгиликтүү болсо эмнеге жумуштан алышты? Мисалы, ийгиликсиз болсо ал жак эмнеге алып барышты деген ушундай ушул жооптон көп суроо көп пайда болот да. Ушундай негизи эле кадрдык башаламандык шаар мэрине эмес, шаардын мэрин шаарга караган райондор бар го, төрт район. Төрт райондун ичинде дагы аябай көп башаламандык бар да.
2 ay, 5 ay, 6 ayın içinde almasılar. Bu merdele bir 5. mi, 6. mi o akırkı 2-3 yılda. Bunlar başalamandır. Murun başında düşünüktü olucu. Yani bir can gelip ota bu anca mı çenerseler bulut degende. Bu 3 yıl öttü. Geri nesilerin dayı kaysıl prensipler negizinde dayındalıp ya kaysıl prensiplerin negizinde hizmattan alınırkanı cemaat bıcak şu belirli olup karşı gerekler. Уже Эмир Абдулкадыровтун ордуна жаңы эски мэр келди десек болот, орусча айтканда жана новый старый мэр депчи. Айбек Жунушалиев ошо октябрь окуяларынан кийин жана сиз айтып өткөн шаардык кеңешинин депутаттары шайлаган акыркы мэр болуп калган да. Азыр ошо бир архивдик тасмага көңүлүңүздөрдү бурса, кандай анан кийин талкууга өтөлү. Есть выражение, волков боятся, в лес не ходи. И я еще раз повторюсь, я никогда в своей жизни какую-либо должность не выбирал, не предлагал себе, вот меня поставьте именно туда и поставьте сюда. Все решения, принимаемые руководством, соотносились с тем, как я выполняю свои прямые функциональные обязанности. И когда было принято решение о том, чтобы меня направить сюда исполняющим обязанности мэра, я не обсуждал, не обсуждал. Конечно же, были вопросы о перспективах, но я могу заверить одно. Я приложу все свои усилия к тому, чтобы выполнять свои функциональные прямые обязанности в рамках действующего законодательства. Я озвучил это и депутатам городского кеңеса, что я не имею бизнеса на территории города, да и вообще в республике. Я никогда не занимался бизнесом. Я не планирую начать ведение своего бизнеса. Мне достаточно много времени для того, чтобы изучать вносимые мне материалы, проводить ежедневно работу по благоустройству города и выполнению своих прямых функциональных обязанностей. Я готов все свое время потратить это. Мына Айбек Жунушалиевдин ошол маалда дымагы күч экенин көрдүк да ушу тасмаданчы. Бирок ал кызмат ордунда көп отурган жок, бир жарым жылга жакын отурду окшойт. Балким убакыттын тардыгынан өзүн ал көрсөтө алган жоктур. Сиз ушу Жунушалиевдин дарамэтине кандай баа берет элеңиз? Азыр мына кайра мэр болуп келди. Эми кадр өзүнүн ордунда деп айта алабызбы? Жок, эми шаарды башкаруу эми ал өзүнчө бир мындай лидердик сапатты, жөндөм, тажрыйба, билимди керектүү кылган бир макам да мындайча айтканда. Анткени мисалы баары үчүн кызык шаар дүйнөдөгү чоң шаарларга, ири шаарларга мисалы мэрлер дайындалганда же шайланганда, шайлоо тандалынганда, тандоо болгондо бул ким экен анан ар бир ушундай шаар башчысы өзүнүн бир кандайдыр бир видениеси менен өзүнүн бир план стратегиясы менен келет. Бул мен бул Айбек мырзанын жеке кишилик сапаттарына эч кандай эмем жок, энсем жок эми. Бирок мен эмесин карап чыктым, резюмесин. Резюмесинде бул таза эле орто статистикалык мындай жетекчи да, мындай бюрократ мындайча айтканда эч мындай бир мисалы ушуну кылыптыр, ушул жерге жетиптир деп басым жасап деп мындай шилтеме жасай турган дагы бир тажрыйбасын мен көрө алган жокмун да. Балким баардыр резюмесинде жасалган эмес. Менин үчүн критерий эмне? Ошол сиз айткан мисалы ага чейин мэр болгонго чейин бул эч кимге таанылбаган бир бюрократ болчу. Мэр болду, милдетин аткаруучу болду. 5-6 ай жаңылбасам кызматта болду, андан кийин кетти. Ошол убакта дагы бир мисалы бир демилгесини ишке ашып ашпайт ал өзүнчө маселе. Бирок бир демилгесини же болбосо бир маселеси ой аябай өзөктүү көрүнүктүү же болбосо азыркы деле материалда мына көрүнүп турат, мен мыйзам чегинде деп атам. Менин уккум келген нерсе шаар тургуну катары ушул шаардын тургундарынын жарандардын мекендештеринин көйгөйүн чечем, кайсы көйгөйүнү деген маселени мен уккум келет эле да. Себеби мен балким шаар тургуну катары колдоо көрсөткүм келет. Балким аны мен анын демилгесини өзүмдүн айлана чөйрөмө угузуп балким кандайдыр бир жамааттык ушул жерде жашаган тургундар катары
Биз эле күтө бербей балким бир нерсе салым кошкубуз келет да ошондой нерсе жок. Эми биздин негизи эле Кыргызстандын жетекчилеринин эң чоң өзгөчөлүгү бул баягы жогорку кызматта орто звенодо кызматтан жогорку көп процесс менен алектенет да. Мындай иш алып атабыз, мисалы уксаңыз стратегия даярдадык дейт мисалы. Документти кабыл алдык. Ушундай нерселер да мен ошо ишеним туудура турган шаар тургундарына мындай азыркы мындайча айтканда заманбап тил менен мындай смарт максаттарды биз мисалы Борбор Азиянын Бишкекти Борбор Азиянын хабы кылабыз же болбосо эң финансылык экономикалык борбору кылабыз Астанада. Биз шаарды балким СНГ да КМШ өлкөлөрүнүн ичинде эс ала турган бир жашыл шаарга айландырабыз деген нерселерди биз уга албай атабыз да. Менин оюмча азыркы жаңы келген мэр деле ошол өзүнүн жанагыдай процесстердин жетегинен деле чыга албайт. Анан дагы бир чоң көрсөткүч эмне болду мисалы президент мен жаңылбасам бул президенттин чечимдеринин көзөмөл боюнча бир бөлүмдүн жетекчиси болду да. Мисалы президент ушул акыркы 3 жылдын ичинде жакшы деле демилгелерди көтөргөн. Мисалы анча мынча баягы биз күбө болгон. Мисалы бирок ошолордун баарын эмне болду? Ишке ашырбады. Мисалы жанагы бир эле мисалды айтайын. Жанагыдай өлүм житимдерде жаназа бирөө өтүп кеткенде мал союу тууралуу чечим кабыл алынган. Мисалы көбүнө жаккан, көбү колдогон. А бирок азыр анын ким эсинде азыр? Ким көзөмөлдөп атат? Башында аябай катуу иштеген, айыл өкмөтү текшерип, молдокелер барып, жергиликтүү коомчулуктагы жок ушундай чечим чыкты, биз баш ийели колдойлу, жакшы демилге экен деп мен аябай өзүм дагы бир топ күбө болгом да, анан кийин азыр эмне болду? Ал дээл болбогондой да андай нерсе. Ушундан эле мисалы ушунун кантип кандай сапатта аткарылгандан эле биз Бишкекте эмне болорун да элестете алабыз да. Азыр өзгөчө мисалы мурунку мэр дагы азыр көп коом эмеде соц тармакта айтылып атат пиарга аралашчу, пиар кылчу эмес деп. Балким пиар кылыш керек. Балким пиар кылыш керек болчу өзүнүн жасап аткан иштерин. Ошондо коомчулук ишенмек, ынанмак, пиар дегендик эми өзүн мактоо эмес да. Пиар деген ошондой демилгелерди көтөрүп жасап аткан жакшы иштерин коомчулукка көрсөтүп, коомчулукту дагы ал ошондой демилгелерге катыштыруусун камсыз кылуу дегендик да. Коомчулук менен коммуникация түзүү дегендик да. Пиар деген алардын ойлогон оюндай жөн эле мактана берүү эмес да. Ал өзгөрдү да. Ошон үчүн мисалы өзүнүн командасында деле мындай креативдүү бир шаар тургундар маселесин көйгөйүн чечем деген сөзсүздөр кадр болсо керек, кантип болбосун. А бирок менин жеке пикиримде бул дайындоолор бир гана нерсени көрсөтүп атат. Негизи эле бийликтин эки тизгин бир чылбырын колдон алдырып мүмкүн болушунча көзөмөл кылып, мүмкүн болушунча баягы өзүнүн кишилерин, өзүнүн кадрларын коюп бир баягы контрол кармоода. А негизи түздөн түз шайлоосун киргизүүсүнө кандай карайсыз? Бул коомчулук тарабынан аябай көп жолу көтөрүлүп, көп жолу демилгеленип, жада калса ар кандай ушундай бир иш чаралар уюштурулуп, бирок максатына жетпеген нерсе да. Негизи бизге биздин Борборго окшогон шаарларда шайлоо менен келсе бул кандайдыр бир саясий бир атаандаштык дагы болмок. Андан кийин бул эң эле негизги маселени чечмек бийликтин, кайсы гана бийликтин болбосун, калкка карата бир жоопкерчилиги. Жанагы кантип сөз которсо болот, подотчетность деген барго. Ошол маселени чечмек, ал азыр шаардын мэри айтып атканда сөздөрүндө эмне деп атат? Мен президенттин гана тапшырмасын аткарам. Президенттин гана башы ыйам. Туура, президенттин тапшырмасын аткарыш керек, ал өлкөнүн жетекчиси, ага баш ийиш керек, аны менен эч ким малдашпай эле. Бирок эгер
Yalnız biz demeyiz. Dünyada gösterip gönderse, eğer Şaylı Omen'in gelse, anda bu özün Şaylı Oçulara hatta cevap sezip işlerde o şok hoca aşağı natı yalı hoca samak diyen var değil mi? Bu, bunu biz canı oylu kapaylayız da bu dünyada özün ilgiliğini yakışı canına gösterip gönderdi. Yani sınavdan ötken bir praktikada bizdin jetekçilik, ölkü jetekçilikleri hazır emes, monoku birlikteyle bu birlikte de ne gala var bay. Söylediğinde şehir jetekçiliğinin sayılığı menen bir karizmalı, kreatif jetekçilik alsa al, upayları top top giyin, kandaydır bir birlik yarışta açko göğüp atandaş bulup degen bir korkunç var da. Oşon için şehirdin masштабында oşonda yarışka düşsü, men oyunca Шаардын тургундары гана утмак. Азыр ошо дагы бир кадрдык дайындоо жөнүндө сөз кылсак, президенттин пресс катчысы Эрбол Султанбаев ошо күтүлбөгөн жерден Кыргызстандын Беларусьтагы, ал гана эмес Эстония, Латвияда өлкөлөрүндөгү элчиси Кыргызстандын КМШ-дагы ыйгарым укукту өкүлү болуп дайындалды да кечээ. Анан 32 жаштагы Султанбаевдин баягы азыр кыска бир тасманы көрсөк, анан ошого суроого өтөйүн. Жапаровдун маалымат катчысы элчи болду. Эрбол Султанбаев Кыргызстандын Беларусьтагы элчиси болуп дайындалды. 32 жаштагы жигит президент Садыр Жапаровдун маалымат катчысы болуп иштеп жаткан. Мына президенттин маалымат катчысы болуп иштеп жатып эле анан мындай кызматтык секирии бул кызуу талкуу жаратып атат да азыр коомчулукта. Анан дипломат болбой туруп чоң баягы жооптуу кызматка баруусу бул канчалык туура деген суроого кандай жооп берет элеңиздер? Эми бул бизде мурун дагы ушундай болуп келген тилекке каршы бекип калган бир салт айланды да. Эми бул дайындоо деле көбү үчүн мисалы андан мурун Белоруссиядагы элчибиз тажрыйбалуу дипломат болчу да. Ал кетти, ал ооба убагы менен алар алмашат кетет, ал мыйзам ченемдүү көрүнүш. Бирок бул нерсе менин оюм боюнча Тышкы иштер министрлигиндеги иштеп аткан кызматкерлер үчүн деле кандайдыр бир деңгээлде демотивация кыла турган бир нерсе да. Себеби дегенде бардык нерсени биз табиятына жашашыбыз керек да. Анан ошончо дипломатты окутуп, тажрыйба топтоттуруп, өстүрүп, андан кийин аларды дайындабай коюу бул эми ар бир эле кедергисин жалпы мамлекеттик саясатка тийгизе турган нерсе да. Биз ушул элчиликке же оппозиционерлерди даяндап же болбосо бир мындай бир наам катары бирөөлөргө ыйгарып мындай бир жакшы эмес практикага түшүп алдык. Себеби Кыргызстандын канча өлкөдө элчилиги бар? Аябай көп деле эмес, аз да, саналуу эле. Эми башка өлкөлөргө салыштырмалуу. Азыркы учурда эл аралык баягы окуяларды эл аралык конъюнктураны эске алганда Кыргызстан учурда аябай мындай кылдат саясат жүргүзүп анан мүмкүн болушунча өзүнүн кызыкчылыгын активдүү түрдө коргош керек болгон учурда мурункудай азыр мындай тынч маал же болбосо стабилдүү бир дүйнө жок да. Азыр угуп атабыз Украина эмне болуп атат, жакынкы чыгыш эмне болуп атат. Ошон үчүн ушундай бир партнер боло турган соода экономикалык байланышыбыз бар өлкөлөрдө улуттук кызыкчылыкты коргоого мындай мисалы бул жаш жигит эми бир гана элчилик эмес Белоруссияда элчи эмес, кошумча Прибалтика өлкөлөрүндө дагы элчи болуп атат э. Анан кошумча КМШ өлкөлөрүндөгү жанагы ар кандай уюмдардын дагы алкагында биздин элчи болуп атат да. Биз билебиз бүгүнкү күндө КМШ өлкөлөрүндө биздин кызыкчылык канчалык жакшы корголбой аткан. Ошол эле мисалы Казакстан менен болгон чек ара маселеси, ошол эле мисалы Россияда миграция маселеси, анан эл аралык дипломатияда аябай негизги маселе дипломат болгон кишинин өзүнүн дагы жеке ийгиликтери, дипломатиялык тажрыйбасы, репутациясы, таанымал болгону, мисалы Бекенден Русак мына жанагындай
оңго барып элчи болгон жок да. Ушунда ал дагы аябай чоң роль ойнойт да. Себеби жеке байланыштар дагы аябай маанилүү да. Эми мисалы бир тажрыйбалуу дипломат барып ошол жерлерде өзүнүн мурунку байланыштарына, өзүнүн тажрыйбасына, өзүнүн жанагындай харизмасын колдонуп, менин оюмча Кыргызстандын кызыкчылыгын дагы жакшыраак коргомок. Ошо жакын деле жана АКШнын Вашингтон шаарында биздин мекендештер Кыргыз Республикасынын элчилигинин алдында митинг, тынчтык митингин өткөрүштү. Алар ошо элчи Бакыт Аманбаев менен да жолугушушту. Бирок элчи жарандарыбызга бир орой мамиле жасап, элчиликтен баягы кууп чыкканын маалым болду да. Анан негизи эле ошо четте өлкөдө Кыргызстанды баягы тил билген, дасыккан дипломаттар көрсөтүшү абзелби? Сөзсүз түрдө. Себеби мен ушул кадрды дайындоолордо мен бир нерсени түшүнбөй турам да. Албетте ары келген президент өзүнүн командасын топтойт, өзүнүн командасы менен иштейт, бул турган иш. Бирок ошолордун ичинен дагы эң татыктууларын коюу бул президенттин өзүнөн деле абурой алып келди. Себеби элчи мисалы ал президенттин өкүлү түзүнүңүз. Ал ошол чет өлкөдө. Анан мисалы биз өзүбүз дагы мисалы мен ишкерлер менен бир топ эле өлкөгө делегация болуп бардык. Ошол жерде элчинин канчалык активдүү болгон, жергиликтүү бийлик менен, жергиликтүү коомчулук менен байланышы канчалык сапаттуу түзгөнү бизге эле пайда алып келет. Анткени тааныштырат экен, сенин байланыштарын колдонуп, сенин кызыкчылыгыңды коргойт экен, өлкөнү мындай жакшы эмеде таанытат экен да, албетте көйгөй жок, өлкө жок. Бирок ошонун дагы мындай мун презентация кылганда, таанытканда, тартканда элчинин билими, тажрыйбасы, харизмасы, байланыштары, нетворкинги аябай чоң маанилүү роль ойнойт экен да. Бул турган иш. Бекеринен жанагы чоң өлкөлөр өзгөчө проблемалуу өлкөлөргө ошол аябай таанымал, тажрыйбасы чоң, мындай лидердик сапаттарга ээ элчилерди жиберишет да. Ошолор барып, ошол жерде татыктуу өкүл болуп, көйгөйлөрдү чечип, анан байланыштарды бекемдеп келет да. Ушу Эрбол Султанбаевдин ордуна Аскат Алагөзов президенттин пресс катчысы болуп дайындалганы маалым болду. Алагөзов негизи баягы тажрыйбасы мол журналист, теле тармагында көп жылдан бери эмгектенген. Бирок журналисттик коомчулук президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүн жетектеп отурган Дайыр Орунбековдун кызматтан кетишин талап кылып күтүп келген да. Анан эми пресс катчынын алмашышы өлкөдөгү маалымат саясатынын өзгөрүүсүнө таасирин береби? Же Орунбеков турганда бул багыт ошол эле ойдон калабы да маалымат саясатынын? Мен оюм боюнча бул аябай маанилүү маселе. Себеби дегенде эгер биз азыркы акыркы учурларда демилгеленген талкууланган мыйзамдарды эске алганда, мисалы массалык маалымат каражаттары, бул массалык маалымат каражаттары боюнча мыйзам аябай коомду, деги эле Кыргызстандын сырттагы өнөктөштөрү менен болгон мамилесини, коомдун ичиндеги баягы тенденцияларды белгилеп атат да. Өзгөчө мына ушул маалымат мыйзам боюнча канчалаган эл аралык уюмдардын чет өлкөдөгү баягы абройлуу мекемелердин реакциясына себеп болду да. Биз мындайча айтканда 32 жылга жетишкен сөз эркиндик институтуну мындай мамлекеттен каражат кетпей, инвестиция көп болмой, бирок жетишкендик кыргыз коомчулугунун элинин жетишкендиги катары калыптанып келген сөз эркиндик институтун талкуулоо алдында турабыз да. Акыркы учурларда дагы бир нерсе болду. Мисалы мурун болбой келген нерсе азыр болуп атат. Мисалы ошол эле бир эле өлкөдөгү ар кандай массалык маалымат каражаттарына бири бирине кайраштыруу, бири бирине соттоштуруу, бөлүнүп жарылуу орун алды да. Биз кадимкидей бөлүнүп калдык. Анан мамлекеттик телеканалдар өзгөчө мамлекеттин мындай рупору болуп калды да, пропаганда рупору. Бул дайыма эле болуп келген, бирок өзгөчө бул акыркы учурларда мындай
cahattaşu evet terimde bitti. Azırtı kıy çalış mağalda, cenab dünyada olup kan okuyalar da eskalganda, biz bir ötkü ölü vaktan öt otavuz. Özgüçü bizden ulut üçün day konsolidasyaya ve manevda. Çıkarılan çeçimler, ulutlu biriktiriş gerek, kumuştu cengildeç gerek. Lan kovumda kandaydır bir konsolidasyaya Türk olup Alt gerek geçti. de. Alıp geliş gerek. Blok, tilike karşı bu nesillerin bağrı hoş standart menen hoş dolu. Misalı ne için azattık? İki taraflı belgen için sen Tacikistan'ın pozisyasını çaldırdın diye da tabi yok. O şöyle bağıtta iş alparğan gayrı olum yok. Misalı bizden carandı günü ölüp çıktı. Aha misalı Doğru. hiç kanı çara görülüyor. Bu hoş standartın ayavayım dayı. Or koyup görünüp kalan, katuğa mümkün olmaya kalan bir sürü küçü de. Kişi özü dağı misalı akır kuşularda çıkmaya kaldı komşu. Anan uşunda men ölüm varlık kadrı dayında olurdu. Özellikle özgöçü bu canağı masal malumat karacatları nege manilü, pristekreterlik orundağım ne manilü, sebebi düzdün düz birlik menen kovumdun ortasındağı komünikasyaga cevap ergen kişilerde. Şunun için bu komünikasyonu yemi makul gelişmezlikler, makul emesler söz bulur. Her bir Doğru. kovumda, her bir ülkede bulur. Yok, hazır özgöçü uçur, canlanı uçur bulur da canağın mamileni canlaş gerek. Mamileni canlı bir dengeliğe çıkarış gerek. Bunu bölüp carını, cahattaşını, barikadan bulacağını terimdetini ne çıkan da olur. Az. O sonun için kovumduk bağırdık tarafların, jurnalistikanın, medya komşuluktuğun dilikindeki ilk yöntem makul bolgun, makullaşkan, kompromiske gelgen bir figuralar gelse, bu o şöyle prezident için dele, birlik için dele, komşuluk için dele bunday bir cengildi kalkılık da, cakşılı kalkılık. Uşun meseleleri de nige yanda gaylanan şöyle olsa ait baytağıt, ce olsa görbe yatışa, ce olsa kovumdan uşunday signal aldı. Bir de misalı akır kuçurda karanışça biz ya, tur boyunca talk bu. Niye kayaka kanday daracağa apardı. Biz bundan şey kanda özü üzdün tuğuzdu, özü üzdün birliğimizden korkoyturgan havalığa gelip kaldık. Bu komünikasyon demek cakşı mesleğindeki söz. Al, bunu bürolör çıkıp ondoş gerek de. Bürolör çıkıp ondoş gerek. Bunu bürolör çıkıp diğer uçurlarda cana kalsa oşol birliktin pozisyasını dele cetkirgende turames cetkirgen uçurlarda ayavaylı gök görüyor. Kondun Evet. dağı ününü birlikte cetkiriş gerek. Hem şu bugünkü Canı zaman tabi kapı. O. konu var. Cihin tıktap gelgende, cana geçiyor o şu prezidentlik aparatta da bir top orun almaşular boldu. Kadırdık almaşularga dayında olurga bay geç boldu desek bolot. Anan begele uşu bilikten kadır sayasatına aybay көп сын пикирлер айтылат да. Анан сиз да алып жана белгилеп кеттиңиз, азыр кадырдык баш алаамандык күч алып атканынчы. Бул эмнеден келип чыккан? Кадрлардын жоктугунан келип чыктыбы? Yok, kadrolar var. Ben ayvay, biz tamaşla aytam da biz kaçan önü görürüz. Biz kaçan kadar cenabı ayakta stovuzlardı, maşitleri tespit. Ayakta dünyada işte vatkan, iyilike cetken. Kırgızistan için büyüt, gökyüzünde büyüt var. Mekençil, ulan kızlar uzdur, çoğultup gelip koyup mu navşaka, dizip. Ha, gel gile ülke özü çoğu önüktür ölü. Bilge iş değil deyende, şunu da bize önü görürüz. Bizdin ayavay, bizdin uçuğuz, burumuz talantlı, ilgilikli, yaş olan kızlar uz toltura. Yok, akırkı uçurlarda bunlar böyle çıkıp etti. Gelgisi gelip, işte gelgisi gelip, cerdan belgisi gelip, yok. Cınağınday, oturumduk sayasat, ce olmasa bayağıday stabil, uçunday, okşoğun Sorun. çeçimdir. Kuruksuzluktun aynan göğü, day, özün kurmandıka çalıp, ce olmasa bir cınağınday kamu olur bolu da koşulların kurmandığı bolgusu lan tavuk elçilikte kavla alısı gelişti. Ya, bu var. Anam bu emniden kavar verir. Bu bayağı var öyle sayesi düzülüştün. Ülke misal canavar emni üçün bay diyor ülke emni üçün gedeydiğinde de sol cizde ayağı açık aydılandı. Anı prezident yüzdeli el baş altları sattı alıp tarafsızdır. Bizim ne gizli mesele ülkenin önü bir lehmes var misal var. Burada da sayesi düzülüştü.
Мүмкүн саясий түзүлүш тилекке каршы жанагы кадрдык башаламандыктын дагы ушул да. Андай түшүнбөйсүң кайсы критерий боюнча кызматка дайындалып, мисалы жылдын акырында балким бир отчеттор кабыл алынып, тыянакта жыйынтык чыгарылып, ошонун жыйынтыгында бир дайындоолор болсо ии дейт элем. Бирок жылдын жыйынтыгы чыкты. Же эмне кандай көрсөткүчтөр болду? Мисалы ошол эле эл аралык макул өзүңдө андай көрсөткүч өткөрбө эл аралык рейтингдер бар. Эл аралык рейтинг боюнча биз азыр сөз эркиндиги боюнча 122 эл позиция жоготтук. 122-нчи орунга келдик. Ошон жыйынтыгында деле дай бир ушул абалды оңдоп кете турган. Ал эми бул деген инвестициялык, экономикалык абалга дагы өзүнүн таасирин тийгизе турган нерсе да. Ошон үчүн мындай бул дүйнөнү тааныган сиз айткандай тил билген дасыккан кадрлар келмейинче бул өткөн замандан чыгып кетүүбүз аябай чоң тобо келчиктер менен коштолуп атат да. Рахмат Руслан Мырза, бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн биз ошо өлкөдөгү кадрдык саясат тууралуу талкуу кылдык. Биздин эфирибиздин коногу көз карандысы серепчи Руслан Акматбек мырза болду. Руслан мырза, ишиңизге ийгилик. Ал эми Рахмат көрөрмандар сизге. менен угармандар Арча Медиа кайрадан күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыга бермекчи. Сак саламатта туруңуздар, көрүшкөнчө бизден алыстаңыздар. Рахмат.